Dikkat! Bu generatif Ankara Merkez Komutanı. Hoş geldiniz beklenen. Сооронбай Жээнбеков Туркияга жумушчу сапар менен келип түштүрүп билдирди мамлекет башчысынын маалымат кызматы. Кыргыз президентин Анкара шаарынан Эсенбург аэропортунан тосуп алышты. Жээнбеков Анкарага Режеп Тайип Эрдоган чакырылышы менен анын ант берүү аземине катышуу үчүн кеткен. Эске сала кетсек, Туркияда 24 июнда өткөн президент шайлоодо мурдагы мамлекет башчы Тайип Эрдоган эң көп добуш алып жеңишке жеткен. Маалымат булагы Спутник кейжи сайты.